күнү практика жүзүндө эрте менен тамакка отурганда апам келмейинче же болсо атам келмейинче эч ким уруксат жок да үйдө тамакка отурууда ошон дасторконго кол сунууда. Ошондой эле эң биринчи үйгө келгенде мен апама кирип апамды сурайм да кандайсыз депчи. Анайынан келинчекке барып анайынан бала чака. Эң биринчи ошол ата эненин алдыга коюш керек да. Кайсыл жакта болбосун эненин алдыга коюш керек да. Себеби пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бир сахаби келип сурайт да. Мен кимге жакшылык кылайын дейт да. Ошондо уммука дейт да. Энеңе дейт. Андан кийинки кимге дегенде дагы бир жолу энеңе дейт да. Андан кийин кимге дегенде уммука деп үч жолу айтат да. Энеңе депчи. Андан кийин кимге дегенде абука дейт да. Андан кийин атаңа дейт да. Ошондуктан эненин орду бул өтө бийик да. Ошону энеге баардык нерседен алдык ошо алдын коюш керек да эненичи. Биз да бир окуя айтып кетели. Жүрөш деген бир илгерки заманда бир эме адам өтөт да. Ошол жүрөш өтө ибадатчыл болот. Эгер убакыт кенен болсо айтарбыз. Айтарсыз. Кенен да бул. Анан өтө эме ибадаты көп кылгандыктан ал бир күнү энеси келет агачы. Намаз окуп жатканда энеси келет, эй жүрөш дейт да. Анан ал намаз окуп жаткан болот, ойлонот. Мен намазымбы же энемби? Намазымбы же энеми? Намаз окуй берейинчи, бул Алланын өкүмү дейт да. Анан дагы эй жүрөш дейт да. Анан кайра ойлонот, намазын уланта берет. Үчүнчү жолу эй жүрөш дегенде да чыкпай коет да жүрөш үйүнөнчү. Анан энеси дуа берет да агачы, бата берет. Сен зынакор аялдарды көрмөйүнчө сен жаның албасың депчи. Сен дүйнөнөн өтпөйсүң депчи. Анан бир күндө өтөт. Анан ошол бир күнү ошол жерде бир зына кылат да башка аял бир уйчу менен ошол жерде ошол үйүнүн алдында зына кылат да. Анан андан бир бала төрөлөт. Анан ошол зынакор аялды падыша чакырат да. Сен бул баланы кимден төрөдүң дегенде мен жүрөштөн төрөдүм дейт да. Жүрөшке жала жабат да. Анан падышанын ачуусу келип жана ибадатчыл жүрөшпү ошону чакыргыла дейт да. Үйүн бузуп сал да дейт. Анан үйүн бузушат, жүрөшти алып келишет. Жүрөшти алып келгенден кийин ал келатып жана аялдарды көрүп күлөт да, жылмайып коет. Анан падышанын алдына келет. Падыша айтат ага: "Мол зынакор, мол аялдар, бул бала сенден, баланы сенден төрөгөн турбайбы?" дегенде ил жүрөш тил аялга карап: "Сен айттыңбы?" дейт да. "Мен оо, мен айттым" дейт. Анан наристе каякта дейт да. Анан наристени алып келе дейт, наристеден сурайт да. "Сен атаң ким?" дейт. Наристеден тил жүрөш сурайт да наристеден. Ошондон тил наристе айтат: "Мен атам баланча уй баккан адам" дейт. Анан ошондо тигил падыша эме тобо кылат, бул зынакор аялды өзүнүн жазасын берет. Анан жүрөчкө айтат: "Сен үйүңдү биз алтындан куруп берели" дейт да. "Жок, алтын кереги жок. Анда күмүштөн куруп берели" дейт. "Жок, күмүштөн да кереги жок. Мурда кабалына келтирип койгула" дейт да. Анан падыша сурайт: "Сен келатканда эмне үчүн күлдүң?" дейт да. "Сени биз жазалап аткансак, сен эмнеге күлдүң? Ошол мага кызык болот" дегенде болгон окуяны айтып берет да. "Менин энем ушундай дуа берген эле" дейт да. "Энем зынакор аялды көрмөйүнчө сен дүйнөдөн өтпөйсүң" деп дуа берген эле мен зынакор аялды көрдүм дейт да. Ошондуктан эненин дубасы бул сөзсүз түрдө кабыл болот да.